Assalamu алейкум, Найман инфо каналынын катталуучулары, көрөрмандар. Биз Мекке шаарына болгон саякатыбызды улайбыз. Бүгүнкү биздин саякат ушу Мекке шаарынын борбордук көчөлөрү эмес, шаардын четирегиндеги жөнөкөй адамдар жашаган аймактарды көрсөтүп берейин дегем. Менимче аябай кызык болуш керек. Бизге көрсөткөндө бийик имараттарды көрсөтөт, ал эми бир аз шаарды аралап киргенинде мына ушундай көрүнүш. Кадимки эле жашоо. Мекке шаарында 1.700.000 адам жашайт. Бирок көчөсүндө анчалык адам жашагандай атмосфера жок. Чоң эле трассаларында мындай унаалардын өткөнүн көрбөсөң, көчөдө киши көрүнбөйт. Мекке бул таштак жерде жайгашкан. Үйлөрүн көрсөңүздөр, жөнөкөй эле 4-5 кабаттуу үйлөр. Албетте терезелери кичинекей болот экен, себеби абдан эле ысык жер. Ар бир үйдө кондиционер бар. Сыртта албетте 50-55 градуска чейин чыгат. Ысыктын табы аябай эле ысык. Муналарда да кондиционер жок, жүрө албайсың. Көрүп тургандай тоо таш, таштак жерде жайгашкан шаар. Кызыл деңизден 80 чакырым аралыкта турат. Шаардын аянты 400 километр квадрат. Биз автобус менен Меккенин чет жагын аралап жүрөбүз. Буларда деле унаа тыгында болот, бирок биздегидей эмес. Бир аз жеңилирээк болот. Каналга катталып, лайк басканды унутпаңыздар.